مرت سنين وانقضت، لم تنسنا الألم الدفين، ألم يمزق مهجتي، منه انكوى قلبي الحزين. مرت سنين وانقضت، لم تنسنا الألم الدفين، ألم يمزق مهجتي، منه انكوى قلبي الحزين. ذكراكم يا عزواتي، أبي وأمي وإخواتي، لن أنساكم، لن أنساكم ما دمت حيا، أنتم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. Биринчиден, Аллах Таала чексиз муктардан шүгүрлөр болсун. Аллах Таала бизге 30 күн орозону тутуп, ошол бүгүн орозо айт майрамына жеткирип келди. Аллах Таала чексиз муктар болсун. Ушул орозо айт майрамыны чыныгы мусулмандардын майрамы деп, ушул биздин айылдын көркү болгон аксакал аталарды жана энелерди иншалла дубасын алайын деп, Бүргөндү жаштары топтолуп, иншалла ушул колубуздан келгенче ошолордун көңүлүн көтөрүшүнө себепчи болоюн деп, кичине бир Бүргөндү жаштары топтолуп, ушул кичине белек алдык колдон келишинче. Иншалла ошону азыр барып, ошол аксакал аталарды, энелерди иншалла айттык майрамы менен куттуктап, аларга иншалла барып дубасын алып келебиз. Анан ушул убакыттан, учурдан пайдаланып, мен ушул Бүргөндү жаштарын чоң бир ыраазычылык айтмакчымын. Аллах субханала таала ушул кылган ихсаныңыздарды, ушул биздин ынтымагыбыз үчүн, ошол биздин ата аналарды, энелерди иншалла барып зыярат кылыштык үчүн кошкон салымыңызды Аллах Таала кабыл кылган болсун. Аллах субханала таала мындан нары кийинки Рамазанга чейин Аллах субханала таала кимдер канча салым кошкон болсо, Аллах субхана ошол салым кошкондордун үй бүлөсүнүн, анын малынын, жанын Аллах Таала сактап, Аллах субхана кийинки айттарга чейин Аллах Таала өзү жеткирген болсун. Аллах субхана таала баардыгыбызды ушул жаштардын, ушул мусулмандардын көңүлүн көтөрүш үчүн салым кошуучу инсандардан катарын эч качан үзбөсүн. Баарыңыздарга Алла ыраазы болсун. Сиздердин дубаңыздар менен иншалла. Пайгамбар айтат да, силер карылар менен алсыздардын себебине турасыңар дейт да. Ошого иншалла сизден бир жакшы бир дуба үмүт кылып келдик иншалла. Колдон келишинче бир белек алып келдик иншалла. Мына ушуну бир кийгизейикчи чоң ата сизге. Бисмилла. Аллаху акбар. Рахмат, рахмат. Ана сизге бир мына ушу жаштарга бир жакшы дуба берип. Өмүрүңүз узун болсун, ырыскыңыз ырык болсун. Неме максатыңыз болсо, максатыңыз берип, ишиңер илгерип, калбыңарда дин ислам жолу, туу жолго жакшылардын катарында болуп, кошкону менен кошо калып, бактылуу болуп, уулду, кызды, неберелүү, чеберелүү болуп. Көптүн кана сак саламат ойноп жүрө берди. Максатыңарга жете бер. Саламат. Саламат. Уманыңар берекеле, берекеле. Берекеле, берекеле. Өмүрүңөр зыяда болсун. Эл ичинде жакшылардын катарында небереси, салык болмалары дайыма элге кызмат кылып, илим ата кылган. Амин. Көпчүлүктүн дубасын кабыл, менин эми дубамды кабыл. Амин. Аллаху акбар, айтаңыз келсин. Ана мынаны бир кийип берин чыгарасың да, сизге бир ош жаштар топ алдык эле, ана, машалла, куллук болсун, а. Кулук болсун. Ошо бизге, иншалла, сиздер бир айттан бир белек болсун, иншалла. Майли, чоң ата. Башын колдон келсек, кичине алып келдик ошону. Байрамды кылып койсун, иншалла. Сапарыңыздар дыйкатта болсун. Дайыма элге кызмат кылып, жүрүп, илимиңизге ата берсин. Амин. Өмүрүңүзгө акырыгача илим ата кылып, элге кызмат кылып жүрө Амин. бериңиз. Амин. Аллаху акбар. Майли, тынч болуңуз. Тынч болуңуздар. Дегениңе пайкаланды болсун, бала чакаңар ордоосун көргүлө. Жетесе жетип колдосун, Аллаху акбар. Кандай? Түзүксүз. Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Дамдуубусуз? Ким баласысың сен? Мен арабтын баласымын. Ярапсың ба? Ha, işte Камыла, ha. О Бүргөндү жаштар дагы бир чогулуп, Я жакшы, баракалла. Айылдын көркү, аксакалдардан дуа алайлы деп, сиздердин дуаңыздар менен Алла насип кылды, дагы ушул бир майрамга жетип келип калдык. Амин. Жакшы бир дуа бериң, ha. Бел кетпес жолдор берсин. Жетесе жетип башыңар колдосун. Халкыңар, элиңер, журтуңар тынч болсун. Амин. Бирөөгө зарыкпагыла, бирөөгө муктаж болгула, кең бел кетпес довлат берсин. Амин. Эч бирөөгө зарык кам болбагыла. Жакшылардын катарында ойноп күлүп жүргүлө, эсен аман. Аллаху Аллаху акбар. акбар. Айтканыңыз келсин, мына. Баракалла, уулум. Мына, чоң ата, сизге бир Сону кийейин. Ha, ушул жаштар бир сизге бир Баракалла. Ha, машалла, манеке куллук болсун. Айтыңыз маарек болсун, иншалла. Мубарак болсун. Тынч болуң, иншалла. Баракалла, Алла рахмат. насип кылды, Аллах Таала дагы ошол бир айларга жеткизсин. Ошол күндөргө жеткизсин. Тынч аман жүргүлө. Бирөөгө карыздар болбогула, бирөөгө муктаж болбогула. Кең бел кетпес довлат берсин. Аллаху акбар. Ама хасаңарга дуа деп койгула. Майли, рахмат. Алла ыраазы болсун. Тынч болуң, дамдуу болуң. Затың сен оңалсын берсин. Дайым оорузуңа береке берсин. Кийин башыңыз казы болсун. Дайым узак өмүр сүргүлө, балдарым. Кош келсиңер. Алла насип жак келип калгын. Майрамдап, майрамыңыз менен. Баракалла. Силер болсун. Алла Таала Кудай насип жалгасын. кылып, ушул айтта дагы мына биз көрүшүп Бак жүрөсүңөрбү? Тери Ооба, ошондо. ушул майрамда зыярат кылып жүрөбүз, сиздердин дуаңыздар алайык деп. Мына ауыл сизге небере келсеңиз болуп Айт майрамыңыз менен. Майрамыңыз менен. Айт майрамыңыз. Кичине азыраак болсо дагы ушул эмелер дагы Ойынын айдар Кудай жалгасын. той кылып Берекелле, берекелле. майрамды кылып коесуң ана. Тыннан ооз тийсе болот эле да. Майли. Бизге Дуа берсин. Лахы мага силерге Кудай эмди берсин. Кудай узак өмүр берсин. Кең бет бекер жүрөк берсин. Оорузуңа береке берсин. Тери башың таза болуп, көп катарда ойноп күлүп. Шунчалык жоксоң, Кудай жалгасын, мен жашым деп 100гө жеткиле, балдарым. Тынч отуруңуз. Ден соолукта болуңуз. Что болду атта? Жарым берейинби же? Кийин баягы центр көчөнү уруп кете берет. Түзүксүз. Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Айт майрамыңыз менен. Рахмат, рахмат. Машалла, Алла насип кылсын. Миңнеттен шүгүрлөр болсун. Алхамдулилла, Кудайга шүгүр, Алла 30 күндүк орозону тутуп, ушу айт майрамыга жеткирип, пайгамбар буаканны Алла бизи орозо айына жеткир деп, ушу Алла насип кылып, орозо айына жеткирип, орозо чыкты. Силерди кулундар менен сыймыктанам мен. Өнөн. Биз дагы сизде курч чоң энелер менен сыймыктанабыз. Ошон үчүн сиздин дубаңызды алайын деп келип калдык. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Умар радиаллаху анху бир сапарга жөнөтүп атып: «Эй, Умар, сен барган жерлерде Алла сыноо берип, бир адамга оору берген болсо, ошол адамдын барып дубасын ал», — деген. Умар деген өтө чоң сахаба, арыстан болгон алчы. Аллах Таала анын тирүүсүндө бейиштик деп айткан адамга сен барып дубасын ал деп. Пайгамбар саллаллаху сурады да Умар эле: «Э, Алланын элчиси, эмнеге?» — деп айтканда, ошол Алла сыноо берип, оору берген адам менен Кудайдын ортосунда эч кандай парда жок. Анын кылган дубасы кабыл дейт. Аллах Таала сиздердин дубаңыздар менен Алла ушул убакытка, ушул жерлерге биз, Аллах Таала бизди дагы ушундай бир чоң жаштарга жеткизсин. Аллах Таала биздин дагы чоң бир аксакал, чоң ата, чоң эне болсо, Аллах Таала бизге да мүмкүнчүлүк берсин деп келип калдык, иншалла. Ушул жаштардын атынан өзүбүздө эмес, ушул Бүргөндөн көптүк жаштар, иншалла, алар катышып келе албай атат, бирок башка жактарда жүрөт, ошолордун атынан келип сиздердин дубаңыздарды алайын. Дайымагыла. Биз урматтан жүргүнөн. Силер бизди сыйласаңыз, силерди Аллахым сыйлаган болсун. Дайым сый урматтабагыла. Силер менен мен сыймыктанамын. Ушу элибизден, журтубуздан ушундай кулундар чыгыптыр. Мен сыймыктанам силер менен. Ушинтип келип сурасаңар, Алла ыраазы болсун. Амин, амин, амин. Амин, айтканыңыз келсин. Амин. Айтканыңыз келсин. Чоң эне, мына «Бейишке татыктуу аял» деген бир жакшы бир китеп алып келдик эми сизге. Майли. Алла насип кылса, неберелериңиздер, ушул аяш эжемдер, иншалла, бош убактыңызда окуп турсун. Ушул биздин ошол немеден атама. Буну майрамдын катары алып коесуң. Майрамдын катары. Майрамдын катары алып коелу, иншалла, бизден, а? Алла насип кылсын. Алла субхана таала, Алла шифасын берсин. Алла субхана таала сиздин бул дүйнөдө даражаңызды көтөрүп, күнөөңүздү кечириш үчүн гана оору берет. Башка максат. Момунга Аллах Таала эгерде бир тикен кире турган болсо деңесиге, Аллах Таала ал адамдын же күнөөсүн кечириш үчүн, даражасын көтөрүш үчүн Аллах Таала ошондой сыноо берет да. Аллах Таала сиздин күнөөңүздү кечирген болсун. Аллах Таала сиздин бейиштеги даражаңызды бийик кылган болсун. Аллах субхана таала бул күндөрдү көрбөгөндөй бир Аллах шифа берип болсун. Бисмиллахи рахмани рахим. Мына Алла насип кылып, бүгүн айт майрамы, иншалла, бүгүн жаштар биригип, колубуздан келишинче ушул айылга майрам тартуулайлы деп, иншалла, бул жаш балдарга, иншалла, биринчи биздин келечектерге, иншалла. Haydi haydi haydi. Kaç tur lan, çık gelsin. Kaç tur lan, чекара туруп, чекара. Булар башкага барат, силерге мына портфелде.